Арыбаңыздар, жалпы кыргызстандыктар, Ылдам кабар каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн мен сиздерге Ош шаарынан сатыла турган бизнес турак жай боюнча маалымат берем. Биз турган жер, туугандар, Абдысамат Масалиева көчөсү менен Ырысбай Абдыкадыров, мына бул эски мосту жакшы билсеңиздер керек, мына ушул эки көчөнүн кесилишинде жайгашкан Амир Тавер компаниясынын үчүнчү кабатынан бизнес помещение сатууга коюлду. Барыңыздар, издеп жаткандар болсо, анда дарегин жакшылап билип, адреске келе бересиздер. Бул жакта БИМди жакшы билесиздер. Горбания, Татан тараптан дагы келсеңиздер болот, кааласаңыздар, ХБКдан, Ошский район, Келечек тараптан дагы келсеңиздер болот. Мен азыркы сатыла турган помещениянын, туугандар, үчүнчү кабатына чыктым. Бул Амир Тавер компаниясы. Мына ушул, туугандар, бизнес помещение сатууга коюлду. Жалпы 140 квадрат метр экен. Мына ушул тараптан кирет экенсиздер вход. Кааласаңыздар, бул жактан дагы кирет экен, лифт дагы бар экен, туугандар. Мына бул жерден, мына бетондон баштап, мына ушундай, туугандар, бул жагы бар жогу ушул жагы сатууга коюлду. Кааласаңыздар, туугандар, ээси айтып атат, азыр бул жерде бөлүп төлөө жолу дагы бар, бир жылга дейт. Кааласаңыздар, унааңыздарды дагы коюп, же болбосо үйүңүздөрдү дагы коюп алсаңыздар болот. Бул жагынан карасак, туугандар, БИМ окуу борбору көрүнөт экен. Эки терезеси бар, бул жагында көрүп атасыздар. Квадрат метрин азыр канчадан сатылат, баасын сиздерге айтып кетебиз. Канча сомон квадрат метри, канча доллар менен эсептеңиздер? 1350 доллар. 1350 доллардан, туугандар, квадрат метри. Жалпы 140 квадрат метр, туугандар. Кеми болобу? Түшүп береби, жакшы калат. Түшүп дагы беребиз дейт, эгер клиент болсо, жакшылап. Мына ушундай, туугандар, канализация бар жогу, газ бар жок жагы бүткөн. Келип каалаган дизайнды, туугандар, курдуруп, өзүңүздөрдүн бизнесиңиздерди улантсаңыздар болот. Мына бул жактан дагы ход бар экен. Алдынан, туугандар, бул жактан дагы кирсеңиздер болот. Эгер мына ушул строительный компания бүтсө, ушул жактан ачып берет, туугандар. Бул Ырысбай Абдыкадыров көчөсү, эски мост.